Улуттук коопсуздук кызматы тарабынан Бишкек шаары менен Чүй облусунда Хизбут Тахрир уюмунун жашыруун ишмердиги токтотулду. Тыюу салынган уюмдун мүчөлөрү радикализм идеологиясын жайылтуу боюнча активдүү иш алып барып, жаштарды экстремисттик топтун катарына кошууга үндөгөн. Тинтүү учурунда экстремисттик мазмундагы 600-дөй адабият, флеш-карталар, DVD жана CD дисктер, ошондой эле планшеттер табылган. Кармалгандардын 3-ү Кыргызстандын, 1-ү Орусиянын жараны болуп чыкты. Жана бул боюнча кылмыш иши ачылып, тергөө иштери уланууда.